Күзгө чейин төрөбөй турсун. Күзгө чейин? Ооба. Эмнеге? А күздөн олорун калп айтып, жалган жашты айтып келет, ошолордон акча алып үйлөйм. Ким? Күздө шайлоо болот эртең бизде. Келет онолоруң ойдон тонтом кар, биягын эгиздеп коебуз, биягын тегиздеп коебуз. А мага берсең минтем. Мен светти өзүнүн акчасына берем деп бирөөсү айтса, бирөөсү келип, мен үстүнө акча кошуп берем деп келет ал жерде. Уялбай. Ошолордон акча алып үйлөйм. Ошолорго ишенип атасызбы? Анан кимден алып берейин сага акчаны? Ошолорго ишенип атырасыз. 1,5 миллион кыргыз тентип жүрөт Россияда. Ар кимдин эшигин шыпырып. Небереңизди калтырып кетейин деп келдим мен бияка. Кандай? Небереңизди калтырып коеюн. Мен эми сени бакканым аз келген, балаңы багайынбы эми? Кой, анан алып кет балаңы, кой. Балаң эми алып барып эртең бир банкка залогко коюп бәле болбойм, кой анан. Анын буюм болсо экен, ордун алып берип коет элем төлөгөн. Жашым 70ке чыкканда кайсы баланы төлөп берем мен сага? Ал банктагы койгон залогду убагында төлөбөсөң, алган процентиге жана залогко койгон немеңи банк алып коет. Ана апаңкы мөл булакка 2 айдан бери төлөй элекмин. Эмнеге? Муну айдыкын төлөбөсөм, апаң алып коет залогко. Эмнеге төлөмөк элем? Атайлап төлөбөй атам. Тынчыраак отурайын үйдө деп. Зато 350 миңге иштеп атпайбы, мээси жок. А 350 миңге апаңа окшогон кемпирден жетини алып алар мынага. Ой, түшүнсөңүз, ата. Небереңизди жаныңызга калтырып кетейин. Ушул жакта чоңойсун. Эртең ошонун үлүшүн да, ошонун жерин да сатып ийет мына шайлоодо. Мына акыркы шанс. Шуну жаныңызга алып калыңыз. Биз эмне келет болчу десе, жыргаганыбыздан ушул жакта жүрөт деп атасызбы? Кыйналып жүрөбүз биз деле. Батаңызды эле берип коюңуз, бөлөк эчтекенин кереги жок. Бата эле болду. Сүйлөшкөнбүз. Эч кандай акчасы жок эле барып эле никеге турганбыз. Эч кандай акчасы жок эле ата энеси менен сүйлөшүп койгонбуз. Убактыбыз жок болду. Эми чогуу келдик. Болгону батаңызды берип коюңуз. Бөлөк эчтекенин кереги жок. Ата, түшүнсөңүз, асты 20 жылдан бери, 15 жыл, 10 жылдан бери талаалап жүрөт. Келе албай атат бияка, шарт жок. Мына менин жанымда турган досум 10 жылдан бери келе элек экен Кыргызстанга. Биз келип кеткен сайын айтсак, ушул көзүнө жашалат да. Кыргызстан ушундай сонун болуп калыптыр. Айлана бир жакшынакай болуп, жаз болуп, кызгалдактар өсүп бир сонун болуп атабыз десек, баягыны маңдайында отуруп алып айтат. Айтпагылачы, мен өзүм кыйналып кеттим. Түндөсү келебиз, саат 2де келип жатабыз, саат 4тө базарга барабыз, кайра базарга барабыз, кайра үйгө келебиз, кайра базарга барабыз, кайра үйгө келебиз. Жашоо жок. 10 жыл болду. Апасы байкуш биякта жалгыз жашайт экен. Ошонун кредитинен кутулдум. Эми кичине акча топтоп туруп, ошону алып кетем. Тойдум мен ушу жашоого. Апам жанында эле барып жашап, курсагым ач болсо деле ошо апам жанында жүрөйүнчү деп. Ушундай сүйүнүп, карыздарыман кутулдум, эми үйүмө барып, апам алдында жашайм деп атып, сүйлөп отуруп ошол жерде өлүп калдым. Апасына айттык, кабар айттык бияка. Туугандар акча топтоп берген экен. 10 жылдан бери көрбөптүр, барса гробко салып коюптур. 10 жылдан бери көрө элекмин мен баламды. Жок деген ушул акыркы сапарга жүзүн ачып койгулачы, бир көрүп алайын деп гробду кучактап ыйлап отурам. Ачпай койду орустар. Ошол жерде орустар менен кошо көмүп койду. Ушул жашоо. Күнүгө Ошко 3 сыйра самолет түшүп келет. Ар бир самолетто 2ден гроб келип атат. Балам Россияда жүрөт эле. Балам тосуп келейинчи деп аэропортко барса, ме балаңды деп гробко салып берип коет. Кырылып бүттүк. Чурулдап барып бирөөсүнөн алып, бирөөсүнө бийликти алып берип коесуз. Ушулар жакшы кыйратат. Площадька чыгабыз. Площадька чыксак өлүп калсак баатыр экен деп көмүп коюшат. Табылганын табылган. Жана ушу саясатчыларга алданып бүттүк. А кечээ Ош менен Жалал Абадда эки элдин ортосунда согуш болду. Ата энесин таппай калды го. Бирөө атасын таппай калды, бирөө баласын таппай калды. Мусулманга окшоп кепин короп көмүп коеюн десе, атасы жок, баласы жок. Чай ичкен сайын ушул апалар баласынын сүрөтүн маңдайына коюп алып сүйлөшүп отурат ошону менен. Тирүү болсоң дагы, эмне болсоң да айтып койчу деп. Эшик тарсылдаса күн түн уктабай эшикке чыгып, Менин балам келип калды окшойт. Элдин балдары «ата» деп жүгүрсө, мен да ушинтип атамдын аркасынан жүгүрбөйт белем деп. Ушул жашоо. Саясатчылар ошолор баарын кылган. Эки элди кайраштырып, согуштуруп, уру уру кылып бөлүп, чабыштырып. Ошонун баарына силер да күнөөлүсүңөр. Бир бөтөлкө арак менен 500 сомго неберелердин тагдырын сатып ийдиңер го. Отурасыңар ошол жерде. Эртең шайлоо болот. Эмне кылат эртең шайлоо? Небереңизди алып калыңыз. Мен кайра кетем. Өлүп келемби, тирүү келемби, ким билет аны. Бата берип коюңуз десе, келип ак чыгат. Ошолорго ишенип отурасыз. Билгем, балам, билгем. Эртеби кечпи ушул сөздү айтат деп билген, балам. Биз деле, балам, үйдө тынч отурган жокпуз. Ушул балам бирөөнүн элинде, бирөөнүн жеринде жүрөт. Эмне жеп, эмне ичип атат, каерде жатып, каерде туруп атат деп бассак турсак силерди ойлойбуз, балам. Биз дагы бассак турсак ушул саясатчыларды каргап отурабыз. Ушу балдардын ордуна силер тентип калгыла деп. Кейип, балам. Кыргыздын тагдырын, кыргыздын ырыскысын ушул алдым жуттундарга Кудай кор кылып койбостур. Булар да кетет. Кыргыз үчүн дагы бир күйгөн, кыргыз деп жүрөгү соккон дагы бир жетекчи келер. Бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат дейт. Мейли, балам. Кайсы жерде болбосун, Кудайым ишиңерди оңдосун, балам. Ошол жакта жүргөн ар бир уул кызыбызга Аллах Таала бекем ден соолук берсин. Амин. Узун өмүр берсин. Амин. Башыңар таштан болсун, балам. Амин. Ошол жактан тапканыңардын бардыгын Аллах Таала жакшылыкка насип этип, силер дагы өзүңөрдүн жериңерге келип, ата-эне бир тууган менен моминтип омин деп жакшылыкка алакан жайганды Аллах Таала насип этсин. Амин. Амин. Аллах. Ворончу Кудайбергенов, Тынар Курбаналиев.